Good morning, everyone. Welcome to my English lesson. Today we have new theme. This fables. Fables in Kyrgyz it means tamsil, tamsildir. Kyrgyzca tamsildir de atılat. Today in our lesson you will discuss about meaning of the fable. Ask and answer questions according to the fable. Remember the prepositions. Demek ballar biz bugün tamsildir. Tämsildirdin manisini düşünötkemiz jana oşol tämsil jönünde suroolorgo suroo berip jana joop berişti үйрөнөткөн жана препозицияны предлогторду эстеткенбиз предлогторду эстеп колдонушту дагы бир ирет үйрөнөткөнбиз. Now before beginning reading the fable, let's learn new words. Жаңы сөздөрдү текстте кездешүүчү жаңы сөздөрдү биз бир ирет кайталап алайлы. Fable it is басня, тамсил, laugh. Laugh it is смеивать, жаса маскалдоо. Silly. Silly it is глупый. Countryside. Деревня и айыл жери. Notice. Notice это замечать, байкап калуу. Well. Well, силер билгенде бул жакшы эмес, бул башка бир мааниси кудук экен. Колодец, кудук. Thirsty. Thirsty it is суусу, чаңко. Unfortunately. Unfortunately translates as к сожалению. Тилекке каршы. Choice. Choice это выбор. Thoughtlessly. Thoughtlessly это легкомысленно. Ой жок дегенде. Hind. Hind это задний. Бул жерде тамсилде арткы туяктар менен да айтылат. Ошондуктан hind. Задний этот копыта деп которулат. Forelegs. Forelegs алым. Forelegs деген бул алдыңкы туяктары, передние ноги. Көбүнчө бул hind менен forelegs жаныбарларга колдонулат. Задний этот туяктары, буттары же болсо forelegs это алдыңкы буттары деп. Brain. Мее и beard это борода, сакалы. Now, let's begin from the first exercise. Yeah? You should write in your vocabulary these words. Албетте балдар сөз түрдө бул сөздөрдү словарь тетрадыңарга көчүрүп жазып аласыңар жана жаттап аласыңар. Then exercise 1. What is a fable? Read the paragraph and find the answer. Бул жерде биринчи көнүгүүдө тамсил өзү эмне экени англис тилинде айтылган. Силер аны биринчи параграфты окуп, ошол жерден жоон табасыңар. Жоон тап дептериңерге жазып коюсуңар. Then exercise 3. Read the fable and try to understand. Бул жерде 3-чү көнүгүүдө тамсилди окуп жана түшүнүүгө аракет кылабыз. Себеби кийинки көнүгүз ушул тамсилге байланыштуу. On exercise 4, what is the moral of this fable? Бул тамсилдин силерге жеткизе турган сөз мааниси эмнеде? Ар бир тамсил атайын өзүнүн бир мааниси болот, үйрөтүүчү нерсеси болот. Силер бул тамсилди окуп жатып эмнени үйрөнөр, ошону айтасыңар. Then exercise 5. On exercise 5, can you complete the phrase from the fable with the correct prepositions without looking at the text? Албетте бул жерде балдар өзүңөр текшерип иретинде тамсилди окуп бүткөнүңөрдөн кийин тамсилди бетин жаап туруп кайра ушул жердеги боштуктарды preposition предлогтор менен толтуруп чыгышыңар керек. Толтуруп чыгып туура предлогторду колдонушуңар керек. Жазасыңар мындагы. Then exercise 6. Use the phrase in exercise 5 as a plan. Retell the fable and take video of your retelling. Эми бул жерде 6-чы көнүгүүдө ошол 5-чи көнүгүүдө сүйлөмдөрдү 9 сүйлөм толтурасыңар, ошол план болуп эсептелинет ал. Мисалы, биринчи айтылган the fox fell into the valley. Түлкү кудуктун ичине түшүп кетти. Ушинтип дальше план коюлган. Ушул план боюнча текстти айтып бергенге аракет кылсаңар да аны айтканыңарды, ретеллингарды видеого тартып мага жөнөтөсүңөр. Then exercise 8. Complete the questions with the correct prepositions. 8-чи көнүгүүдө ал жерде сүйлөмдөр бар. Ал сүйлөмдөрдү предлогтор менен толтурушуңар керек. Ал жерде предлогторду
4 variant berilet, şu 4 variantın birisini yazıp koysun. For example, what time do you arrive deyip durup, bu jerge жоонда A at, B sinde in, C sinde to, D sinde from деп болот. Силер эми туура вариант албетте at себеп time деп атат. Вакытка биз дайыма atты колдонобуз. Ошондуктан бул жерде туура варианты at. Калган сүйлөмдөрдө ошентип prepositiondarды туура орнуна коюп жазып кетебиз. Албетте бүгүнкү темабыздын башкы эң главный бул retelling кылышыңар керек. Fable'ды түшүнгөнүңөрдү мага speaking кылып видеого тартып жөнөтөбүз. I will wait your retelling. You should take your video and send me. I will check your speaking. For today it is enough. Goodbye.